9-май — Улуу Жеңиш күнү. Жеңиш, жеңиш, улуу жеңиш, улуу тарых. Унутпайбыз, эскеребиз баарыбыз. Кайгы муңдун арты кайра жадырап, келди жеңиш, күн да күлдү жаркырап. Зор жеңишке кучак жайды салтанат, наристедей күлкү чачты чар тарап. Баардыгына тегиз тие баштады бакыт нуру, жеңиш нуру жаркырап. Бүгүнкү күндө ачык асман алдында биз кечирип жаткан бейпил турмуш — аталарыбыздын, агаларыбыздын, мекендештерибиздин каны, жаны менен келди. Ал согуштун айынан канчалаган апаларыбыз, эжелерибиз, жеңелерибиз, канчалаган аял заты көз жашын төктү. Бирок кандай кыйын кырдаал, кандай кыйын шарт болсо да, элдин биримдиги, бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарган ынтымагы, биз сөзсүз жеңебиз деген бекем идея улуу жеңишти камсыздай алды. Андыктан биз бүгүнкү муун, урпактарыбыздын келечеги үчүн ынтымагыбызды бекемдеп, ата мекен алдындагы милдетибизди так аткарып, аны көздүн карегиндей сактап жашашыбыз керек. Жоо келгенде үйгө жатпай арданып, жоокер болуп колго курал кармадык. Жеңиш үчүн музда тоңуп, от кечип, жеңиш үчүн жаныбызды арнадык. Дарак бүрдөп, дагы гүлдөр жайнады, дагы келди улуу жеңиш майрамы. Көрктүү жерди азыр көрүп турсам да, көзгө элестейт кандуу согуш майданы. Танк алдына тайманбастан барышты, эл жер үчүн душман менен атышты. Эч тайманбас биздин баатыр аталар элибизге жеңиш менен кайтышты. Сиздерге таазим, урматтуу аталар, урматтуу кыргыз элим, урматтуу мекендештер! Сиздерди 9-май Жеңиш майрамы менен куттуктайбыз. Асманыбыз ар дайым ачык болсун, жергебизде дайыма тынчтык болсун. Мамлекетибиз гүлдөп өнүккөн өлкөгө айланып, кыргыз желеги кылымдын кыйырына, жер шарынын булуң бурчуна таанылып, менменсинип желбиресин. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен!